Аял заты, амансыңбы жалпыңар, аманат бар жалпыңарға айтылар. Қуандырып келе жатқан алдыда, құтты болсын 8 мартыңар. Весною все мы перманентно влюблены. Себя любви мы предаем без сожалений. Считая время от весны и до весны, мы создаем свою коллекцию мгновений. Жаз жыттанған, наз жыттанған перилер. Жазды силер алып келдіңер. Жаз мүн өзі тиричилик башаты, жаздын өзі бұл силерден белгиңер. И пусть для каждого весенние цветы, мимозы, ландыши, подснежники, тюльпаны прибудут символом любви и красоты, и вечной жизни, и надежды неустанной. Жараткандын буйругу ушул жиберген жаздын өзү башталыптыр силерден. Жылуусуңар ошондуктан ананда, жыттуусуңар жоогазындан сиренден. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа, здравствуйте, дорогие гости и уважаемые телезрители. Мы рады приветствовать вас всех здесь, сегодня, в этом зале, на ежегодном вечере поэзии, организованном Международным общественным фондом «Инициатива» Розы Атунбаевой совместно с общественной телерадиовещательной корпорацией. Өрт жабылып турган кезде, өлкө алсырап курган кезде, жаш өмүрлөр окко учуп, жаштан карек тунган кезде, жалым болуп жанган ким? Жырткычтары айдакталып, жып-жылаңаш жайдакталып, журтуң мөгдөп калган кезде, белин бекем байлап салып, бектен бетер кайраттанып, өлкө жүгүн өз мойнуна алган ким? Өлкөсү үчүн өрткө кирип барган ким? Эрин кырып, эр жүрөктү атканда, эрмин деген эр сөрөйлөр качканда, энесинен эрте айрылган жетимдей эгемендик ээсин таппай жатканда, эки тизгин бир чылбырды алган ким? Талкаланып жаткан кезде, тереңдикке баткан кезде, тагдыр деген кемебиз, эрлер жүргөн эл эртеңин кенегиз, эне чыгып, эже чыгып ошондо, эгеменин элин сактап, энчи калган жерин сактап, эгер билсек эрдик кылган ченегиз, аны дагы ачык айтыш керек биз. Аял заты, анан асыл энебиз, ал роза, ал роза, ал роза эжебиз. И сейчас мы хотим предоставить слово экс-президенту Кыргызстана, учредителю Международного общественного фонда «Инициатива» Розы Атунбаевой, Отунбаевой Розе Исаковне. Встречаем. Урматтуу ушул кеченин катышуучулары, урматтуу эжекелер, сиңдилерим, бул жерде отурган мырзалар, баарыңыздарга бүгүнкү дагы бир жолу мына быйыл 2014 жылкы поэзия кечеси менен куттуктаймын. Биз ушу мурдагы жылы кыздарды, акындарды ушу колдойлу деп чечтик да өзүбүзчө. Мына 20 жылдан бери, 20 жылдан ашык болуп кетти. Биз эгемендүү мамлекетте жашап атабыз. Анан дайым эле кыйынчылык, дайым эле көп тоскоолчулуктар бар. Дайым эле ушу көртүрлүк. Бирок мына биз өзүбүз жакшы заманда өсүп турбуз. Поэзия деген гүлдөп турчу. Кандай гана татынакай биз ырларды укчубуз. Акындарды колдочубуз. Азыркы муун булар кандай жашаш керек? Буларда поэзияны угуш керек да. Буларда поэзияны жаратыш керек да. Булардын да жүрөгү мына мындай уруп, акыл, булардын акылы төгүлүп, ачылып турган кезинде биз буларга ушундай бир кеминде мындай бир кече жазап беришибиз керек да. Мен айтат элем дагы бир нерсени. Ушу бу биздин заман ушундай бир тирлик эле ашынып кетти да. Ана там салалы, ана машина алалы, анан тетиги жетпей атат, бул жетпей атат деп эле ушинтип эле келе жатабыз. А чынында бу цивилизациялар
жогорку ушундай материялар менен калып калат экен. Дүйнө цивилизациясында да эсинде, мына дүйнөлүк тарыхта да мына карап көрсөңөр кандай гана акындар өткөн кылымдарда жашаган. Ал убактагы байлыктын баары жок болуп кетти, саман болуп кетти, кум болуп кетти. Бирок ошо поэзиянын саптары калды ушу күнгө чейин. Мына биздин кыздарыбыздан мына азыркы карап көрсөңүздөр көп Нобель лауреаттардын арасында аял кишилер жүрөт. Балким биздин кыргыз кыздардын арасынан да ушундай Нобель лауреаттыкка чыга турган инсандар барбы деп мен ойлойм да. Бүгүн баарыбыз келип, сүйүнүп, ушу сөзгө биз баарыбыз мындай сугунуп, биз баарыбыз эңсейбиз. Кандай бир назик, ушу жүрөгүбүзгө жете турган сөздү тапса, айтса, жеткизсе деген. Мына ошон үчүн баарыбыз ушу жерде чогулуп отурабыз. Биз быйыл мына бөбөк деп балдарга арналган конкурс жарыялап, ошону өткөздүк элек. Тилекке каршы биздин акындар, кыздар да, мейли жигиттер болобу, ушу балдарга арнабайт экен эчтекени. Балдарга аз жазгандары. Мына биз ошентип кайсы жагын алсаңыз, поэзия бизге тамак курсагыбызды тойгузбайт экен. Бирок мына поэзияда да толгон токой проблемалар бар. Бүгүн урматтуу коноктор, акын кыздардын поэзия кечеси. Буларды биз сынайлы. Булардын поэзиясы менен бүгүн баарыбыз кубанычта бололу. Рахмат. Кайран акын, кадырыңды ким билет? Кайра сени айтышабы жинди деп. Бирир үчүн бир өмүрүң сарптайсың, бир окурман табасың же таппайсың. Өмүрүңдү ырга арнап келесиң, бакыт ырда эмесин кеч сезесиң. Жалаң ойдон бүткөн болсо денеси, кандай экен ырдын анык элеси, келдим бүгүн укпаганды укканы, уруксатпы поэзия кечеси. Уважаемые дамы и господа, и мы начинаем наш вечер поэзии. Поприветствуем первых его участников. Встречаем. Апа кечир тентек өткөн өмүрүм, убагында таба албасам көңүлүм, касиеттүү колдоруңду элестейм, кармаласам чачтарымдын өрүмүн. Апаң азыр мүнөзүң жок баштагы, ар тараптан тагдыр калчап таштады. Балалыкты эске салат кышында, биз ойногон суусамырдын аккары. Апа азыр кине койбой тагдырга, балалыктай чачым тосуп жамгырга. Көз алдыман кетпей келет ар качан, түйшөлгөнүң нан бышырып тандырга. Апа сенсиз жетимсиреп жалгыздап, алам кээде ыйлап турса жансыздап, көөдөн тартым уккан жалгыз сырдашым, көкөмерен барат жылда тайыздап. Апа сенин демиң жетпей кысылып, алып турмуштун чийининде сызылып, көрүстөнгө жытың искеп жыгылсам, көөнү мезет топурактын жытуруп. Апа сенин демиң жетпей кысылып. Кызыл алма тандап сунган, таптаттуу кызыл алма, уялыңкы ичимден сызып анда, кол тийгизбей көркүнө көпкө жүргөм, окшо өзүм өтүмсүз сиздей жанга. Кызыл алма ортума жарашкандай, кызыктырып көркөмү караткандай, шириндеги окшошуп дилиңизге, жүрөгүмдү тымызын канаткандай. Буйрук түшүп акыры теңиримен, кызыл алмаң ооз тийип эринимен, сизди күтүп жүрөбүз сизди гана, тагдыр жүгүн тиленип жеңилинен. Кызыл алмаң ооз тийип эринимен,
айылымды сагынганда көздөн учуп көрсөм деп көп эстедим тала түзүн жыш токой белестерин ата канат тимеле алып учуп азыр эле жөнөгүм келет менин жолго батпай кой эчки шыгырашып козулактар чурулдап жыбырашып кемпир чалдар ушакташып жаткандыр ой тиги баягы деп шыбырашып ысык отко туулдап кызылдандыр апакем ысык нанын бышыргандыр күрөң уйдун кактап эмип желинин кашка торпок карматпай кутургандыр тоолор тыптынч телмирип турушкандыр келиндер кайненеден тил уккандыр так төбөдөн чарт чурт этип чагылган төккөндүр шатырата куюп жамгыр бурулдатып самоор коюп эртелеп барсам апам тосуп чыгар энтелеп томолонуп чуркап чыгып алдымдан ала күчүк борсулдамак эркелеп көздөн учуп көрсөм деп көп эстедим тала түзүн жыш токой белестерин ата канат тимеле алып учуп азыр эле жөнөгүм келет. Весна. Сегодня пишу без причины, на сердце прохлада и трель. В такую прекрасную пору не вспомнится злая метель. Весною вся грудь наполнена, за свежесть защибит птах, не жалко жизни промеленной и прожитой в попыхах. И ту незавидную участь, что мне подарила судьба, развею по небу тучей, чтоб дождь намочил поля. Весной не хочу забот я и дерзости серых дней. Я птицей хочу в полете звенеть, как в горах ручей, и гордо расправив крылья, и ветру наперекор открыть перед миром тайну высоких задумчивых гор. Матерям, не закрывайте слез руками, в них наша боль и матерей. Сынов отчизны только сами растим для Родины своей. Душа земли, отчизны дети, что не убьют, не предадут. И мы, родители, в ответе за чистый взгляд, за мирный труд. Пускай сияют переливы лучистых, добрых, светлых глаз, и будет Родина красивой и нежной матерью для нас. Келбейт ыйлагым, көл шал түшүп, бүгүн ыйласам. Түшүнүшмөк, мени билгендер, көңүл улап, кошо ыйлашмак, сүйүүбүздү көрүп жүргөндөр. Жатса дагы көз жаш жарашып, келбейт бирок менин ыйлагым, ар бир күндү сүйүп жашаган өткөнүмдү келет сыйлагым. Эстегенде биздин күндөрдү, алкыш айтам сага өзүмө, ынак болдук көптү суктантып, себеп болдук сезим өсүүгө. Эми аларсыз жалгыз калдым деп, көз жаш төксөм мага жарашат, бирок менин келбейт ыйлагым, бактым эртең жаңы таң атат. Ак жамгыр добушу, чертилип табият комузу, жаңырат жамгырдын добушу, бейкапар уйкуда бир адам, бактыма себепкер болуучу. Ак жамгыр абайлап төгүлчү, уйкусу болбосун бөлүндү. Түш көрүп жаткандыр абалким, экөөбүз бир сүрчү өмүрдү. Түшүндө магарнап сүйгөнүм, тергендир адырдын гүлдөрүн. Мен жытын сезгенче озунуп, тамчылар таажына тийбегин. Мейримин гүл менен дестелеп, келатат сүйөйүн эркелеп, мен үчүн жаралган бакыт ал, сен ага тийишпе себелеп. Ак жамгыр басылчы аярлап, булуттар жылгыла абайлап, арзуума апапак таң келсин, ак сүйүү чындыгын кабарлап. Чертилип табият комузу, жаңырат жамгырдын добушу, эркелейт айнекти черткен үн, эргүүмө себепкер болуучу. Эр жигитке алтын башты канжыгага байланып,
каныңды азык, каруун казык кыларсың. Ата журттун тамырынан айланып кыяматта жалгыз өзүң чыдарсың. Ата журттун өзү болсо манастын, колундагы шылып түшөр кылычсың. Дереги жок чет эл колун караштын, ишенимдүү сени тирек кылышсың. Сен бар үчүн тынчтык орноп калаада, кары жашы ымыр кайда саламат. Сен жок болсоң тентимекпиз талаада, сен жок болсоң дүйнө салма каламат. Ошондуктан антың берген эр жигит, кыргыз элдин жаны сага аманат. Ошондуктан антың берген эр жигит, кыргыз элдин жаны сага аманат. Нурга беле кыргыздардын каймагы. О кыргызым, амансыңбы? Бир боорум өтсө дагы бөтөн жерде булдоруң. Кыргыз бойдон келатасың сакталып. Мен ишенем манас руху колдорун. А биз болсо өз айылында уттун. Билим билбей кыйындыгын турмуштун, эрке өскөн эселекте эсирип жашап келдик, баркын билбей кыргыздын. Башка тилдер турса дагы тузактап, дилин бербей кыргыздыгын ырастап, өжөрлөнүп канын сактап келаткан Мурга белин Памир турат кучактап. Болсо дагы Тажикстан аймагы кыргыз чаккан бардык өзөн сайлары, тебикте калкып калган Памирде Мурга бели кыргыздардын каймагы. Тебикте калкып калган Памирде Мурга бели кыргыздардын каймагы. Берчи теңир мага бөбөк алакан, мээримиме магдыратып багайын, үмүт кылып тилеп турам жанатан, эне көчүн мен да улап барайын. Балапан түк чачын искеп жыттайын, белек кылчы майда баскан кадамын, уйку бузуп эне көчүн бузбайын, таянар тоом кылып берчи караанын. Бешигиме чылаачынын куюлтуп, умай эне кел үйүмө дейинчи, таң агартып жылдыздарды суюлтуп, балам чырго ыйлак болсо мейличи, аял зат деп бериптирсиң көкүрөк. Сүтүн ийбей арман агып тынбасын, берчи бөбөк көкүлдөн, колду сунам эми шагым сынбасын. Сен экөөбүз эки жээктей өйүс бүйүс жактагы. Болгон менен ортобузда көл толкундай баштады. Ак чардактар менден сага, сенден мага каттады. Сага арнап бир ыр жаздым, өзүм окуп жүрүүгө. Ошол ырдан жан дүйнөмө бир жылуулук кирүүдө, жүрөгүмө катып алып ошол аруу дүйнөнү, сезимимде бир жаш кайың бүрдөдү. Сен жакшы түш көрдүң бекен мен ыр жазган түндөрү. Көрүшпөсөк мейли дейли, андан оор бир жери, кайра келбес асыл кездин кайда калат издери. Али жашсың, аруу затсың, студент кыз татына, экзаменден башка түйшүк түшө электир башыңа. Менде болсо турмуш катуу бороондоп, туш тарапка чачууда, тагдыр бурчук таштар менен атууда. Сенин гана мээримиңдин кубаты жетет эле мунун баарын басууга. Али жашсың, аруу затсың, студент кыз татына.
Аял деген деңиз дайра океан, аял деген капкалуу шаар калкыган, үйгө келсең шаарга келген сыяктуу пейлигенен кең асмандай чалкыган. Женщина-выдумка, тайна, загадка. Женщина-пристань летящей весны. Где-то грустит и мечтает украдкой, сердцем читая воскресшие сны. Женщина-утро в судьбе чьей-то сложной. Женщина чистый, прозрачный рассвет. В чем-то пленительный, в чем-то тревожный. В женщине все. И вопрос, и ответ. Ыксыз гүлдөп сырдаган сыртың жалаң, ырлар сынат сымбаты жылтылдаган. Гүлүк кайдан такшалсын, гүлүк болуп, күрөш болуп турбаса кырчылдаган демекчи. Бүгүнкү поэзия кечебиздеги сиздердин сыныңыздарга толчу экинчи бөлүмдөгү айымдарды, акын кыздарды кабыл алыңыздар. Мама, ты прости меня за то, что не всегда с тобой бываю честно, что не всегда храню твое тепло, что не всегда с тобой смогу быть вместе. Спасибо, милая, за все, и за упрек, за слово доброе, и за совет, что в сердце пронесу всегда по свету. Спасибо. Дубовый парк, дубовый парк, твои аллеи хранят пьянящий аромат. Здесь было, кажется, светлее. Когда-то, много лет назад, хоть ничего казалось ровно, не изменилось с этих пор. Дубов раскидистые кроны, сплелись затейливый шатер, и по тенистым анфиладам, из края в край, по всей длине, течет струясь упругая прохлада, и тает в знойной тишине. Трепещут струями фонтаны, и серебрится звонкий смех. Дубовый парк, ты постоянно к себе притягиваешь всех. Резвятся белки, словно в сказке, забавно лакомство прося, и так же вечер тушит краски, прохладу бодрости неся. Кылымдарды каратсын, кыргыз келет, чоң көчүндө жарыштын, ыйман менен сөзүн сүйлөп калыстын, ала тоонун ак карындай тирдебес, кыргыз эли кылымдарды каратсын. Жайнап жазгы, күлдөрүндөй жайлоонун, биз жашайбыз өзөнүндө намыстын, тоодон аккан тунук суудай шартылдап, кыргыз эли миң жылдарды карытсын. Таң нурундай тийип турган көктөгү, жаралганбыз нурларынан жарыктын, мүдүрүлбөс туягындай тулпардын, кыргыз эли кылымдарды карытсын. Оюсундай ак калпактын баштагы, кыргыз эли кылымдарды карытсын. Кел, жер айланып, түндөр күнгө алмашып, сенсиз тынбай өтүп жатса убакыт, кел деп согот көкүрөктө жүрөгүм, келчи, берчи өмүрүмө чоң бакыт. Кайчылатпай басчуу жолду бир кылып, кел деп бүгүн суранамын өтүнө, үмүт менен салып койгом ананда, сен келгенге жүрөгүмө көпүрө. Күтүп турам ызгар суукка карабай, кыялданып кайр оюмду төрт бөлүп, жалындаган сүйүң менен бүгүн кел, жалынынан кетсин аалам өрттөнүп, жалындаган махабатты ала кел, жердин бети кетсе мейли өрттөнүп. Апамды сагынганда мен сагындым, күндөрүмдү сырдашкан, колдоруңду мээрим жүзүң нур чачкан, сагынычтан, кусалыктан апаке сизге арнап жаздым мынтип ырдастан. Кош тизеңе коюп апа башымды, жаткым келди, сылаттырып чачымды, жаздым дагы кайра салдым чөнтөккө, жеткире албай сизге жазган катымды. Сиз бар үчүн өчпөйт үйдүн жарыгы, сизсиз апа жүрөгүмдүн жарымы, келсе жер деп жаткандырсың катытпай, сүткө ийилеп жапкан ысык наныңды. Ооруп калсам айыктырар дабасың, оңайланып калкалоочу канатын, сизге кошуп сагындырып жатпайбы кымыз айран жыттанычу халатың. Биздин жаштык кандай сонун, таңдын жарык атканы,
кандай сонун көктөм келе жатканы, биз жаралдык бул дүйнөгө адамзат, кайгы эмес рахатка батканы. Биздин жаштык күн беттеген каркыра, уча берет көккө карай талпына, өжөрлөнүп максатына жетүү бар, өткөн күндөр келбейт кайра артына. Шамал болсо дарак башы термелер, биз бактылуу, биз кыйынбыз бенделер, жалт деп өчөр 5 күнчөлүк өмүрдө, жасалбады биздин колдон эмнелер. Жаштык барда жумша күчүң аяба, алсыраган ата журтуң таяда, бийик көтөрүп кыргызымдын желегин, жеткирели жеңиш жанам арага, жеткирели кыргызымды марага. Элестер ышкырса ыргыштаган жылкыларын, ышкыны солкулдаган жылгаларын, эстесем эсеби жок ойлорумдун, эбин таап батыра албайм ырга баарын. Үйрөнүп тоолуктардын көбөнөрүн, сызгырган сары майдын көргөм көбүн, 6 жыл болду даамын тат элекмин, андагы жебей чаңган чөбөгөнүн. Бош калып кечте келип көнгөн казык, 5 күнү издеп жүрүп өңдөн азып, өксүгөм жакынымдан айрылгандай, өлгөндө кашка торпок мөңгү басып. Жүрөккө биринчи чок салган себеп, эскирбейт, унутулбайт алган белек, чабандын баласындай аруу таза, сүйүүсүн эч ким мага арнай элек. Жашоонун кээ күнүнө кейип түтөп, жан дүйнөм тазартууну эңсеп күсөп, жолдош кылып жаныма калем кагаз, жайлоого кетип калгым келип жүрөт. Жолугууга барар күнү, булуттун сезилбестей тараар түрү, буюгуп бороон чапкын салаар түнү, табият өзгөрөт да күн жарк этет, так ушу жолугууга барар күнү. Бет алсам жумушума кошо жөнөп, байкатпай сен балдарга болдуң жөлөк, эч нерсе билбесе да эске түшсөң, 2 алчу балага 5 койгум келет. Кечинде кезигишүү күтүлгөндө, камынып жумуш дерте бүтүргөнгө, жан дүйнөм кубанычка балкыганын жашырбай айткым келет түшүнгөнгө. Турмушта консун дешип кушу бактын, тартуулап берген өңдү ушу бактым, жолуккан элдер менен ошол күнү жылмайып келе берет учурашкым. Сүйүүдөн бүткөн ушул жолулуктур, сүйүнсүн ак жүзүмдөн төгүлүп нур, сездирип бул жашоонун ырахатын, сен мага ар күн сайын жолугуп тур. Эне жөнүндө баллада. Эсимде экзамендер бүтүп калган, эл толгон жерден уна күтүп калгам, жаз эле жука көйнөк кийип алып, жамгырга калып бир аз үшүп калгам. Жык жыйма, аялдама, адам батпайт, жылууга жамгыр төгүп кадамдатпайт, бири-бирин жөөлөп өтүп улуу кичүү бирине бири барып амандашпайт. Аңгыча уна келди толуп алып, арт жактан жайланыштым орун алып, биз түшкөн автобуска түшүп калды, бирине ымыркайын колун алып. Ортоктош болуп жолдо сапарыма, олтурду келип менин катарыма, баш аяк суу болсо да аяр карайт, баласын катып алган чапанына. Бала да олтурбай тынч ыйлап келди, басылбай энекесин кыйнап келди, жүзүнөн жаш эненин бакыт көрүп жүрөгүм бир башкача туйлап келди. Эне да кайыл болуп тоңгонуна, энтеңдеп бара жатат жолдомуна, бар жокко түшүнбөгөн бал тилгезим балалык келип турду ойлорума. Ашынган элден бөлөк эрке элем, апамды далай кыйнап эркелегем, ата ким баарын алат керек болсо, асманда айды алып берсе дегем. Ал кезди келет бүтпөй баяндагым, аягы чекити жок баяндарым, апамдын ачуусуна тийген күнү атакем болчу жалгыз таянганым. Эң кымбат атам апам жакындарым, эч кимге алмаштыргыс асылдарым, канатың жайып дайым кучагы кең, канча ирет жамгырлардан жашырбадың. Азыр мен терең ойго түшүп турам, айылымдын жытын эңсеп күтүп турам, төрүнө биз чоңойгон үйдүн жетпей, төгүлгөн жаанда калып үшүп турам.
сароору кусалыкты чектесемби, сагынган айылыма жетпесемби, бүтпөгөн түйшүктөрдүн баарын таштап, бүгүндөн калбай туруп кетпесемби. Алатоонун уулдары намыска бек, Айкөлдүк барканында калыс келет, беттегенин бербеген мүнөзгө көздөгөнүн алгырдай алыш керек. Кыргызымдын уулдары шумкар сымал, бийик сиңер, чокуда тургансыңар, энчи алган мырзалык турпат менен, ар бириңер бексиңер, султансыңар. Азыр кыйын учурда турсак дагы, арттагылар тез эле булчактагы, башын төмөн ийишпейт азаматтар, анткен алар Манастын урпактары. О мекеним, ырымды тыңдадыңбы? Муну ушундай мүнөздөйм уулдарыңды. Бир намыскөй уулуңа жубай болсом, ак кызматым өзүңө кылганым бу. Камчыга сап уулуңа эне болсом, бир өзүңө чоң кызмат кылганым бу. Ишенбеймин ак сүйүү жок дегенге. Мен үчүн бул барабар ок жегенге. Түгүшенбейм махаббат жок дегенге. Айтпагыла жалган деп ак сүйүүнү, аягыла жүрөктү жок дегенде. Бул барабар сезимди чектегенге. Ишенбеймин ак сүйүү жок дегенге. Таарынтып наристедей ак сүйүүнү, эч кимдин аксы жок жек дегенге. Жүрөгүмдү барабар тепсегенге. Ишенбеймин ак сүйүү жок дегенге. Болмоганда кунарсыз баары көрксүз, жашоо болсо махаббат жок эгерде. Жаз келбей, бак дарактар бүрдөй албай, табигат көрккө чыгып гүлдөй албай, ушундай жашоо болмок эч кызыксыз. Сүйүү жок булбул куш да үндөй албай. Акындар кыйналышмак ыр жаза албай, үңүлүп жүрөгүнө сырдаша албай. Ким билет, дүйнө балким көрксүз болмок, сүрөт сымал боелуп бүтпөй калган. Жашайт сүйүү, жашоону көрктөгөнгө, жаралган жок жүрөк төрттөгөнгө. Жаралуу жан дүйнөнү айыктырып, жалын чачат жылуулук көксөгөнгө. Баш ийип махаббаттын актаңына, сүйүүңөрдү каректей сактагыла. Сүйүү гүлүн соолутуп алып анан, махаббатты жалган деп айтпагыла. Ак сүйүүнү жалган деп айтпагыла. Дүйнөдө эненин жүрөгүндөй жүрөк, тилегиндей тилек жок. Апа сенин мээримиңди сагындым. Элесиңди тумар кылып тагындым. Эт жүрөгүм жүзүм сымал эзилип, эркеликтин эртеңине багындым. Кечээ күнкө моюнуңа асылган, кенже уулуң кийик сымал атылган, опол тоонун бийигинен куланып, ошол тоонун күнүн көрөт ачылган. Апа сенин мээримиңди сагындым, элесиңди тумар кылып тагындым. Кечээ күнкө моюнуңа асылган, кенже уулуң кийик сымал атылган. Мама, я не знаю другого слова, чтобы так ласкало слух. Повторю его снова и снова, извините, что голос глух. Это слово мы первым учили, с этим словом до смерти живем. И когда сгущаются тучи, обязательно маму зовем. Мама, мама, моя дорогая, самый верный и любящий друг. Я всем сердцем своим ощущаю теплоту твоих ласковых рук. Эти руки меня водили с детских лет до зрелой поры. Эти руки меня защищали от невзгод, от ударов судьбы. Эмесе, урматтуу поэзия күйөрмандары, сиздердин алдыңыздарда дагы кийинки чыккан кыздарыбыз ырларын окуп беришет. Көңүл буруңуздар. Жол таппай бир жолоочу бара жатты. Кезектеш жарык күнгө түн алмашты. Асманда кең жайылган жылдыз тала, ал түнү бир башкача ой жаратты. Ааламга неге келдим мен жаралып? Тирүүлүк, көр турмушка бек камалып. Үйрүнөн жалгыз калган ак турнадай кайдадыр бараткан сыйм канат кагып. Туңгуюк, түбү жоктой бул ааламдын, а балким анык турат сыры анын. Миң ирет жаңылышкан кайчы жолдо тапсам дейм бар чындыгын сапарымдан. Куда ты идешь одинокий? Где видишь родные края?
Среди лиц, как и ты, одиноких, ты будто бы знаешь куда. Порой теряешься в буднях и вновь обретаешь себя. Скажи мне, загадочный странник, в чем суть твоего бытия? Быть может, ты в мире сравнений хотел бы познать суету. Куда ты идешь, одинокий? В чем суть твоего бытия? Логотип. Сулаймандай элегенсип тактуу, сен бар үчүн жүргөнөңдү убактылуу, бапыраңдап жар салганым сүйгө болуп чыкты жөн эле бир жактыруу. Сезгенибиз туюлуп бүт өмүрлүк, сен экөөбүз мынча эрте көбүрдүк. Эки дүйнө бир болобуз деп коюп, эки ай өтпөй араздаштык, бөлүндүк. Чакмагына чагып көрсөң чак этип, ширеңкедей бир тутанып лап өчүп, түтүн болду ортобузда жылуулук, түк жарабай сүйүү делчү логотип. Тамызгыдай болуп күйүп күйүлгүс, тамекинин паясындай сүйүбүз, авизанын чогуу өчкөн капкачан алынбаган учоктогу күлөбүз. Телефон күйүү өчөт жаны тынбай, телмерем алсамбы же албасамбы, чамасы эми сизден үмүт кылбай, чалсаңыз укпадым деп алдасамбы. Шылтоолойм угуучудай бир кызык кеп, шыбырың эстеп көздөн жаш таматта, сагындым дерсиз анан жүрөк зырп деп, санаалар кайра баштан башталат да. Кайра эле кооз сөздөрдү арнасаңыз, капарга кирбей эч бир арман деген, алданам андан көрө чалбасаңыз, аргасыз унуткансып калган элем. Үзүлбөй обоң коштоп чырылдаса, узактан сезем айтар оюңузду, ала албай турам үнүм угулбаса, а сиз да уккан жок деп коюңузчу. Тирмейип бир орунда катып жылбай, тигилип карайм улап санга санды. Телефон күйүү өчөт жаны тынбай, телмерем алсамбы же албасамбы, телмерем алсамбы же албасам. Прогулка. Поранишь волка и собаки, но в том гармония была, когда, забыв свои тревоги, бродить по городу пошла. Хотелось просто улыбаться, повсюду веяло теплом и безмятежно наслаждаться прогулкой в парке городском. Я поняла, что счастье рядом, мои сбываются мечты, любовь взаимная приходит в одну, сплетая две судьбы. Возможно, это совпадение. По возвращении домой букет с запиской получила для самой милой и родной. Энеке бай, эстен кетпей телесиң, эмнелектен түшүмдөн эч кетпейсиң, балки мени кара жердин алдында, тынчсызданып балдарыңды эстээрсиң. Сагынганда көйнөгүңдү жыттаймын, жыттап алып боздоп ыйлаймын, тирүү болсоң албайт белем кучактап, жоктоп сени кусалыктан кыйналдым. Убакыттар учат экен зымырап, тирүүлөрдү суутат экен топурак, тирүүлүктө өтөт тура убакыт, кыйналсаң да, кубансаң да кыбырап. Айылдагы үйдү көздөй каттаймын, энекемдин мээриминдей таппаймын, бир нерсемди жоготкондой кайсалап, ызаланып көздөрүмдү жаштаймын. Өчпөс чырак, ойлоп күтүп, сагынамын азырда, жоктугуна койдум такыр үйрөнбөй, көйнөк алып баргым келет жазында, апам деле айыл жакта жүргөндөй. Жамандыктан коргоп турат сыягы, апалардын арбагы да ыйыктыр, апалардын бала деген чырагы, жер астында, жер үстүндө күйүп тур. Моюн сунбас ажал деген кишенге, бул табышмак
ömür sırrın geç bildim. Öldü dese işenbeymin, işenbe. Apaları ölbeyt dosum eçkimdin. Güzeli, telefondan oylaganın zımdarda götür alбай dirildеген үйгемне батпадың бы қалайын. Ант папа, мен өзіме батпай келгем. Дилге жат, көш түшкөн чоочун шаар, өгөйлөп алыстығың еске салат. Сезгірген түштер апа, аян тумар, жығылып бүк түшөрді, жүліп даяйт. Жан дүйнөм, чыр-чыңырып бір айтарым, чарчадым адамдардын пастығынан, иілдім, далай бір сынбай қалдым, білем бұл сеземізген сүттен улам. Апаке, мен өзіме сыйбай тұрам. О жараткан, колдо мени зар кылба. Кейиптентпей эшиктеги жамгырга, көксөгөнүм ошол жалгыз махабат. Башка жанга бакыт кылып алдырба. Ойлойм сени сана менен күрмөлөм. Салдың мага кыямат туудур бөлөң. Оттой жанган жаштыгыма жан салбай, үзмөй болдуң үмүтүмдү гүлдөгөн. Кең аламдан аба жетпей тумчугам. Саатым болбойт, сен ойлобой тынчыган. Окшоштуруп сагадалай кыздарды, ашса аштым толубайдай сынчыдан. Көптөр айтат жетпей калуу сүйүү деп. Жетпей калса сүйүүгө ким сүйүнөт? Сенсиз жаным түбөлүккө кор болор. Сол жагымда согуп турган түймөт. Ну а сейчас мы хотим предоставить слово народной артистке Кыргызской республики, заслуженному деятелю культуры Республики Казахстан Дарике Жалгасыновой. Встречаем. Бүгін айрықша майрам болып тұрады. Урматтуу айымдар, сіздерді 8 март майрамыңыздар менен құттықтаймын. Алдыңыздарда тұрған бізден жаш ақындар, жүрегінен шыққан қандай сон ырларды бізге оқыды. Бүтіндей енелерге арналған, жүректі дүрілдеткен сонын ырлар менен бүгін бізде құттықтады. Айтқым келет, бұл поэзияны сүйген адамдар, бұл тұрмышты сүйген адамдар, тұрмышты түшінген адамдар. Ошондуктан бұларға бүгінгі жаш атқарушылардың барлығына мен игілік тілеймін, өмір тілеймін. Ушу Роза Исаковнаға сізге айрықша ыраазычылыгымды билдиремин. Сізге арнаған бір ырым бар, ошону окуп коюуга уруксат этиңиздер. Қайда жүрсө жүргөн жери салтанат, сүйлөгөндө сөздөрүнөн балтамат. Асыл затка ода ырдайым жүрөктөн, кардыкпаган булбул үнүн кайталап. Максат кылган багытынан жазбаган, чоң тарыхта кайталангыс жакшы адам. Роза айым, сизге ачык жүрөгүм, ырды жаздым көңүлүмдө сактаган. Bulut сымал сулуусуң да тазасың, мен синген жигиттерден ашасың. Батырларча тулпар миндиң туйлатып, президент Роза айым жашасын, деп ошондо жазган. Ал дипломат, канча тилде сүйлөгөн, алданекер, эчен элди бийлеген, бийик тутуп акыйкаттын нускасын, ал философ, түйүн чечти миңдеген. Жаңы заман мазмунунун маңызын өздөштүрүп жаңы ойлордун жаңысын, билим терең ишенимдүү баарына коргой алдың кыргыздын ар намысын. Дараметиң, күч кубатың мүнөзүң, бардык элге белек болгон гүл өзүң. Айкалышкан жөнөкөйлүк тереңдик, каныша да, падыша да бир өзүң.
Нурайым Азыкбаева. Ар бир доордо, ар бир учурда, ар бир инсан өз өнөрү менен, өз доорунда, өз мезгилинде учуп чыгыш керек. Мынакей сиздердин алдыңыздарда дагы бүгүнкү доордун, бүгүнкү замандын, бүгүнкү учурдун калемгерлери. Бүгүн поэзия кечесин арнаштырмактуу көрүүчүлөр. Ну а в завершении нашего вечера мы бы хотели поздравить всех женщин с Международным женским днем 8 марта и пожелать, пусть в этот день в ваш дом войдет весеннее настроение и наполнит его теплом, радостью, любовью и надеждой. Благодарим всех за внимание. Спасибо. Көрүүчүлөр, эне болсо эл болот. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.